أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اين birinci yaratucu jana merimdu bolgan Allah'a cheksiz maktoylar jana cheksiz эң ақырғы пайғамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга аллахтын саламы жана салаваттары болсын, жан анын үй бүлөсүнө жана аны ээрчиген сахабаларга табииндерге жана туура жолд ээрчиген барлық момун мусулмандарга аллах субхан тааланын саламы жана тынчтыгы болсын дейбиз албетте бүгін ұйық болгон берекелүү болгон жума күндө турабыз ушул жума күнү тууралуу аз сөз қылып кетмекчибиз Бұл жума күнү барызға белгилүү болгондой эле ошол бир жуманын бир аптанын эң урматтуу эң абзел күні. Бұл күндөрдү аллах субхан таала башка күндөрдөн караганда абзелерек мындайча айтканда бейгерек жана ордун чоң кылып қойған екен. пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи айтты чындыгында аллах субхан таала силерден өткөн мурунку коомдорду жума адаштырып койду мындайча айтканда аларга жума күнүнү ару көрбөдү еврейлерге алтынчы күндү андан христиандарға 7-ші күнді беріп қойды. жума күнүнү ушул мусулмандарга берекелі кылып берді. ушул жұма күні адам атабызды аллатаала жаратты жана бейішке киргизди жана ушул жұма күні бейіштен чыгарды жана ушул жұма күні алла тала акыркы қиямат күнін ушул күні тургузат деп кабар берді. Бұл жерде біз жақшы бір біле тұрған нерсе жума күнү бизге таала урматтуу кылып жана ушул күндөрү бизге абзел кылып башка күндөрдөн кара ушул күндө абзел кылып биз таала бизге ушул күндү берди бул күндөрү бизге белгилүү болгондой атабыз адам алейхисалам жаралып жана ошол күнү бейишке кирип жана ушул күнү бейиштен чыгарылгандыгы жана ошол эле күнү ушундай жума күнү кыяматтын тургузуштугу дагы бул жума күн бир абзел күндөр болуп эсептелингенге далил боло алат экен

башқа күндөрдөн көрө абзел болгон кээ бир рыаяттарда келгендей аллах субхан таала жуманы кедей кембагалдардын ажысы кылган ушул ыйык күндөр бул мусулмандарга алла тааланын берекеси мына ушул күнү берекелүү күн мына ушул күнү адамдар жыйналган күн себеп дегенде жума күн деген мааниси мусулмандарды момундардын бир жерге чогулуп ошол жерде алла тааланы улуктап зикир тартып салават айтып жана бир жерде мусулмандары чогулуп бири биринен ал акыбалыны сурай турган убакыт мына ушул жума күнү болгондугу үчүн жума күнү же болбосо жума намазы деп аталгандыгы дагы бул белгилүү экен бирок мусулман адам мусулман болуп бул дүйнөгө келгенден кийин мусулман болуп жаралгандан кийин аллах субхана таала ушул күндү урматтуу кылып ушул күндү сыйлуу кылып жана ушул күндү башка күндөрдөн абзел кылып жаратканда ушул күндө бир намазды фарыз кылды ал учурда мусулмандар баары бир мечитке же болбосо ар бир мусулмандар мечиттерине чогулуп ошол жерде намаз окуй турган фарыз намаз кылышты эми ушул намазды кантип өтөө керек жана ушул намазга кантип баруу керек ушул намазды кантип өтөсө бул сүннөткө ылайык болот шариятыбызда ушул намазды кантип өтөөнү кандай жол жобосу бар экендигини дагы динибиз Бізге жол жобосун көрсөтүп кетті. жума намазы мусулман кантип өтөш керек жума намазга мусулман адам кандай барыш керек жана жума намазын кантип өтөш керектиги бул ислам дининде кенен кесир китептерибизде бабу салатул жума жума намазын бабу деп атайым берилген китептерде жазылган бөлүктөр бар бирок ошондой болсо дагы биз кыска убакытта бир кыскача өзүбүзгө пайдалуу жана мусулмандарга момундарга пайдалуу кылып кыска нуска ә, бир кээ бир адептерди ә, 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 айтып кетебиз биринчи <coughs> адеп бул же болбосо важип деп койсок дагы болот кайсы мусулман адам жума окугусу келе турган болсо жумага бара турган болсо ал адам сөзсүз ыхлас кылыш керек биринчи ушул нерсеге буй шариятыбыз ушул нерсеге буйруйт себеп дегенде пайғам аллах сухана таала құран каримде мындай олар бир ғана аллахка ыхлас менен ибадат кылышка ғана буйрулду дейт биз ошол ибадат кылышыбызда жалгыз ғана аллахтын ыраазылыгы үчүн ибадат кылышыбыз керек экен кайсы ғана ибадат болбосун ошолордун бирөөсү бул жума күнү жума күнү дагы пенде ошол ыклас менен алла тааланын ыраазычылыгын издеймин деген абалда жумага барыш керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейх ссалам хадсндадамдардын амалы бұл ниетіне жараша деди ошол адам егер де ыхлас қылып аллахтың разылығын табыш үчүн аллахтың ыразына жетиш үчүн ал ошол жумага бара турган болсо алла субхана таала ага толук сообун берет алла субхан таала жүзүн аык кылган болсун андаа эч бир момун мусулман түшпөгөн болсун эгерде бир киши аллахтын ыраазычылыгы үчүн эмес балким ошол жерде бир аброй табайын же ошол жумага барып мусулмандар менен көрүшүп бир мусулмандардын астыга барып мени жума окуйт экен деп айтсын же болбосо кандай бир иштерди бүтүрөйүн же болбосо адамдарга такыба болуп көрүнөйүн деген ниет менен бара турган болсо ал адам эч кандай сооп да таппайт экен барган эле ошол жака барып келгенле оорачылык кылат экен ошон үчүн мусулмандарга эң биринчи өзүм андан кийин мусулмандарга бир насыат кылат элем ким жумага жөнөрдө жумага чыгарда жүрөгүн бир карап көрсүн жүрөгүндө аллахтын наазычылыгы үчүн баратабы аллахтын ыраазычылыгын таап кел атамбы куран каримде алламени ушул чакырыкка айтыптыр эгерде силерди чакырып аткан болсо алла тааланын чакырыгына жооп берейин алла таала ушул нерседе мага сооп насип кылсын кыяматта ушунун чеги жок соопторуна мен жетишейин деген абалда бара турган болсо алла субхан таалага толук сооун берет жана жума күнүнү берекесин аллах субханаа таалага насип кылат эгер кудай сактаган болсун жн эле барып бир көңүл ачыш үчүн же болбосо мусулмандар көрүш үчүн бара турган болс бир мусулманга көрүнүш үчүн бара турган болсо эл көрдү үчүн же эл уксун деген нерсе менен бара турган болсо ага эч кандай сооп жетишпей калат экен ошон үчүн биринчи ыхласты карап көрөлүк <coughs> андан кийин мусулман адам жумага ә, бараардан мурда үйінде сөзсіз не қылсын жуусун пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтады айтат бойға жеткен баардык мусулманга жума күні жуунуп барыш бұл важип деді ошон үчүн мусулман адам жуунуп барыш керек бул тарых биздин ислам тарыхы айтат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламн заманында билебиз сахабалар ошол дыйканчылык менен алек болгон соода сатык менен болгон мадина ысык болгон ошол учурда катуу бир ысык болуп адамдар сахабалардын арасында кээ бирлери тиричилик дыйканчылык менен болуп атып өздөрүнөн бир жакшы жаман терилердин жыты жана башка нерселердин жыттары чыккандыгы үчүн жума күнү пайгамбарыбыз салалаху алейхи адамдар барып ушул бизде ушундай нерсе болуп атат жамаатыбызда биз жумадан бир рахат албай атабыз Бізге ушул жума күнүндө жуунуштукту бир жол кылып бериңиз дегенде пайгамбарыбызм ушул эркектерге жума күні барып жумага бара турган бойға жеткен мусулмандарга жума күнү жуунуштукту пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи э, вассалам важип кылып кетти бул важип кимдин колунан келе тұрған болсо жуунуп таранып жакшы э ә, толық түрде гуслу алып барыштығы бұл дағы біздің масхабымыздағы біздің дінімізде ең жақсы амал болып есептеледі. Ошол, <coughs> э кім жуынған болса, Пайғамбарымыз: "Ман йыдда саля яу мужма сумма раха фи аввали садд кэнна айтты: "Кім жуынған болса деді. Жуынып, жақсы дарат алып жуынып ошол биринчи убакытта бара турган болсо аллах субхана таала ага бир төөнү садака кылды деген соопту берет деди мындайча айтканда жуунуп тазаланып биринчи бі убакыттарда ким эң алдыңкы убакыттарда бара турган болсо аллах субхана таала ага бир төөнү садака кылды деген соопту аллах субхан таалага насип кылат экен эми ушул жерде бир нерсени кыскартып өтүп кетебиз гусул алууда ушул бир маселени дагы бир карап коюш керек мусулмандар ушул убакыттан пайдаланып айтып коеюн мусулман адам эгерде гусул алам деген болсо ал биринчи эгерде кошулган болсо аялына же болбосо ушундай бир өзүнүн өзүнөн бир суюктук чыккан боло турган болсо ал адам биринчи ауратыны жууп анан кийин колун таза самындап жууп намазга даарат алгандай даарат алып андан кийин денесине үч жолу суу жеткириштиги бул сүннөткө ылайык гусул болуп эсептелинет туура бирөө башына ылдый суу куюп жуунуп алса деле аны гусул деп эсептелинет бирок туурасы шариятка ылайыктуусу сүннөткө муафак болуштугу бул ошол дааратты толук алып туруп анын бутуну калдырып андан кийин дара тулку боюна сууду үч жолу жеткирип ваннадан чыгып атканда ошол бутуну жууп чыгып кетиштиги бул толук гусул болып болуп эсептелинет туугандар мына ушул гусулду дагы айтып өтүп кеттик гусулду туура алыштыкты дагы биз үйрөтүп койсок бул дагы ашыкча болбостур эми ошол эле жуунуп эле чектенип калбастан дайыма жума күн жума күндөн башка күнү да болсо дагы болот айрыкча жума күнү ошол атырларды жакшы жыттуу атырларды сээп барыштыгы дагы бул сүннөт болуп эсептелинет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам жашоосунда эч бир убакытта өзүнүн ошол өзүнө ала турган жыт жыпар жыттуу атырлардан акчасын аяган эмес экен пайгамбар дайыма бул атырланып атыр себинип дайыма ошол өзүнөн жагымдуу жыттарды чыгып турушуна дайыма көзөмөл кылып турчу экен кээ бир тарых кээбир аалымдар айтат абу ханифа рахматулла дагы ошол пайгамбарм ушул сүннөтүн бекем кармаган кишилерден дейт абу ханифа рахматулла алейхи жолдон өтүп баратканда ошонун ушунчалык жакшы мискти колдонгондугунан ә, кээ бир адамдар абу ханифанын ошол мискинин дагы атырынын дагы жытынан абу ханифанын жолдон өтүп кеткенин билген экен бул дагы мусулмандарга жакшы өрнөк биз дагы колдон келишинче ошол жакшы атырларды сээп барыштыкты биз колго алышыбыз керек альхамдулиля азыр мүмкүнчүлүк бар адал эч нерсес эч нерсе кошулубаган дагы биздеги мисик деп коебуз ошол мисиктер бар кудайыма шүгүр бул жактан централ мечиттерде жана мечиттердин туштарында сатып атышат ошолор дагы акчасы деле кымбат эмес ошолорду да алып дагы жума убагында сээп кириш бул дагы жакшы жаман жыттарды чыгарып туруш себеп дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан адамдар зыян чеккен нерседен периштелер да зыян чегет е адамдан жақс, жаман жет, жағымсыз жыттар чыгып турган болсо андан дагы периштелер жийиркенет экен ошон үчүн мусулман адам колунан келишинче жакшы миск сатып алсын айрыкча ошол жума күнгө арнаган бир бар жыттарды сатып алып жума күнгө айрыкча ошол жака сээп баршықта үлгү кылып алса дагы бул жакшы болуп эсептелинет андан кийин жумадан алдын же болбосо жума күнү дагы бир сүннөт бул альхамдулиля бул баардык көп а илимдерде айрыкча ушул илим окуп жүргөн туугандардан мусулман бир туугандарда бул көп кезигишет бул каф сүрөсүн окуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам айтат ким каф сүрөсүн окуган болсо бул ошол жуманын ичинде ага нур болуп турат деди мындайча айтканда ошол инсанга жүзүнө нур болуп туруштук бул каф сүрөсү болуп эсептелинет экен каф сүрөсүн дагы окуш керек бул каф сүрөсүн окуп туруш жума күнү дагы пайгамбарыбыз сааллаху лейхи аламдын сүннөттөрүнө біз биз сүннөттөрдөн мусулман адам ошол куран окуй алган болсо куранды ачып ошол каф сүрөсүнүн башынан аяк окуп туруш керек же болбосо эгер окушка кудурет жетпесе окуган адамды дагы жок дегенде ошол адамды дагы Уру кафс үрес нүгъип турганы дагы бул яхшы олып эсептелинет. Мусламан бир тогандар, мен 3 нәрсәне 3-4 сыфат айтып беттем. Э-э, ихлас кылышты, андан кийин жуунучлыкты, андан кийин яхшы атрлар сөюштүкти. Ошондой эле кафты дагы жума күнү окуп туруш бул дагы яхшы олып эсептелинет экен. Андан кийин аддуа, işte хади дуа, дуа менен яхшы бир көңүл буруштук негизи дуба бул билесиздер кээ бир убакыттар бар мына ушул убакыттарда аллах субхан таала дубаларды кабыл кылат тахажутда түнкү намаздан кийин же болбосо саждада окулган дуба фарз намаздардан кийинки дуа азан менен кооматтын ортосундагы дуа мына ушул дубалар дагы аллах тааланын астындако бирок бүгүнкү өзгөчө дагы бир күн бар экен пайгамбар салам айтты жума күндө бир убакыт бар ким ошол күндө дуа кылып турган болсо алла тааланын дуасын кабыл кылат деди жума күнү бир убакыт бар экен ошол убакытта ким дуба кыла турган болсо алла субхана таала анын дуасын кабыл кылат экен бул дегени жума күндө бир убакыт бар алымдардын айтуусуна караганда бул асыр намазынан кийин шам намазга чейинки аралыкты айтышат көп алымдар ушуну айтышат ошол убакыта ким колунан келген дуаны кыла турган болсо алла субхана таала анын дубасынк ал дуа кандай гана болбосун ыстыгфар болсун же болбосо тауба дубасы болсун же болбосо сурай турган талап дубасы болгон болсун э алла тааладан машине сурасын же үй сурасын же жакшы салиха аял сурайбы айтор кандай гана нерсе болбосун ошол жума күндөгү абзел убакытка туура келе турган болсо алла субхана таала анын дубасын кабыл кылат экен мусулман бир туугандар ушул жерден пайдаланып жума күнү бир эле өзүң эмес ата энеңе ошол убакыта эле бир туугандарга жана мусулман кыйналып жаткан азаптанып аткан же болбосо кыйынчылыкта жүргөн ооруп калган же болбосо бир иштери жүрүшпөй калган чет өлкөдө жүргөн мекенди коргогон жана башка мусулман бир туугандарга дуба кылышы унутпаш керек аллах субхана таала баардык дубаларды кабыл кылат ошон үчүн мусулман адам дайыма дубаны дубасы кабыл болуш дуасы кабыл боло турган инсандар дайыма өзүнө эле эмес башка бир мусулмандарга дагы кандай гана мусулман болбосун муктаж мусулмандарга дагы дуа кылышу бул жакшы нерсе болуп эсептелинет билесиздер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткандай кайсы бир адам дуба кылып колун көтөрүп и аллахым деп дуа кылып аткан болсо ага периште да сага даг болсун деп дуба кылат экен сиз жүрөгүңүздү кенен коюп оюңузду кенен коюп көңүлүңүздү кенен коюп аллах субхан тааладан дуба кылыңыз мусулман бир дуа сизден дуба сураган сизден дуба сурабаган сизди тааныган сизди тааныбаган кайсы ким инсан болбосун ошол жума күнү бир убакытты таап ошол күндегі убакытта сиздин дубаңыз кабыл боло турган болсо альхамдулилля башка мусулмандар дагы кыйынчылыгынан чыгып кетишине сиздин дубаңыз себеп болуп калыштыгы мүмкүн экен ошон үчүн мусулман бир туугандар дуба кылайлык бирок ушул дубада билебиз көбүнчө биздин дубаларыбыз кабыл болбой атат буга себептер көп биринчи себеп биздин азыркы күндөгү адал тамактан изилебей калгандыгыбыз андан кийин туугандар менен мамилени үзіп қойғандықтары. зикирден же болбосоа адамдардын зикир ыстыкфардан алыс болуп калгандыгы ошондой эле адамдардын акыларынын убагында бербегендиги мисалы байларыбыз садакаларыны зекеттерин бербей калганы дагы бул дубалардын кабыл болбой калышына бир себеп болот экен ушул нерселер дагы себеп дубалардын кабыл болбой калган себептерин дагы биз аракет кылайлык ошону токтотконго аллах субхана таала биздин дубаларыбызды кабыл кылган болсун дайыма аллах субхан бере берекесин берген болсун кім қайсы дуаны жакшы дуа қылған болсо аллах субхан таала анын дуасынын қылған кылган болсун дубага дубадан кийин дагы эң жақшы көйнөктөрдү кийиш кийимдерди кийиш дагы бул жакшы нерсе аллах субхан таала куран каримдесилер мечиттер барда мұрда жақшы киімдерді киіп алғыла деді жума күнгө жакшы кийимдерди кийиш бул жасанып барыш бул жакшы деги эле жума күнү эле эмес башка убакыттарда дагы мечитке киррден алдын мечитке барардан алдын эң жакшы кийимдерин кийип алыш бул жакшы нерсе ошол бирөө аалымдардын бирөөсү имам малик рахмаула өзү бул мадинада төрөлгөн аалымдардан имам малик рахмаулла мечитке бараарда мурда мечитте сабак берчү эле ал убактарда медреселер болбогондур балким мечитте имам али рахмаулла мечитте отуруп шакирттерине ошол жакта сабак берчү эле имам али рахмаула өтө кымбат эң мындай көзгө туткан кийимини мечитке кийип барчу экен ал кийимини башка жака конокко башка жака жолугушууга эмес эми ошол алла тааланын астына барарда ошол жардылдаган кымбат кийимдерин кийип алсын екен кейбірде хадис бар пайгамбар айтқан айткан э, адам мусулман адам эки кийим алсын эми ал қиыншылық кыйынчылык болгондур э, айтат эки кийим алсын дейт бирөөсү ошол жұма күні мешітке киіп барғанға башка күні башка уақытта кийингенге киім алсын дейді. да адам жақшы киімдерін алып қойсын жұма күні үчүн таза болсун ал жуулган үтүктөлгөн дайыма кыры чыгып турган даже ушундай жыппар жыттанып турган кийимдерини жума күнгө кий барсын себеп деген ал күндөрү жолугушуу болот мусулмандар бири бирин көрөт бири бири менен учурашат бири бири менен отуруп сүйлөшөт ошол убакытта дагы мусулман мусулманга жакшы көрүнүшсү жакшы себеп дегенде пайгамбарм айтат аллах субхан таала өзүнүн пендесиге берген нематты көргүсү келет экен сизге аллах субхан таала ден соолук берди аллах субхан таала сизге байлык берди сизге мүмкүнчүлүк берди эле сиз дагы деле жупуну болуп жаман бир эски кийимди кийип албаңыз сиз жакшы таза кийимди кийип барыштыгыңыз бул сизге сүннөт болуп эсептелинет экен аллах субхан таала ушул таза болуп жана жакшы кийимдерди кийип барыштыкты ушул сүннөттө тилиш аллах су таала баарыбызга насип кылган болсун анан кийин ошол жумага барган адам же болбосо жумага бара турган адам пайгамбарыбыз ламга көп салават айтсын көп салабат айталык туугандар пайгамбарыбыз айтты жума күнү мага көп салават айткыла мага ал салаватыңар e, барып тұрады деді ошондо пайгамбарыбыз саллаллахухи м жанындагы сахабалар аллахтын элчиси кантип e, сизге барып турат сиз кабырга кирип кеттиңиз го сиз кабырга кирип каласыз го эми башка коом келгенде сизге кантип биз салават айтабыз дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асалам айтты субхана таала жерге арам кылды ошол e, пайгамбарлардын денесин жештикке арам кылды дейт силердин мага ошол айткан салабатыңар барып турат деди биз пайгамбарыбыз аейисаламга ушул жума күнү айрыкча башка күнүдөн дагы айрыкча жума күнү пайгамбарыбыз мга көп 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 салабаттарды айтканга аллах субхан таала бизге насип кылган болсун сиздерге дагы белгилүү бул дайыма айтылып жүрө хадис бар пайгамбарким мага бир салават айта турган болсо жараткан аллах ага он салават айтат деди ә, сиз бир эле аллахумсали аля наби мухаммад деп айтып коюштугуңуз менен аллах субан таала сизге ә, ондогон салаваттарды айтаткен. экен эми алымдар айтышат бул кандай салават биз пайгамбар салабат айттык түшүнүктүү бул алла таала пенделерге болгон салават кандай дегенде алымдар айтат ошол адамды толгон токой периштелердин арасында аллах субхана таала ошол кишини мақташтығы бұл аллахтын пенделерге болгон салаваты болуп эсептелинет же болбосо анын күнөөсүн кечириштиги дагы бул алла тааланын пенделерине болгон бул салават болуп эсептелинет экен туугандар ошон үчүн биз пайгамбарыбызсламга дайыма салават айталык айрыкча жума күндөгү жума намазына чейин жана жума намазынан кийин болсун дайыма пайгамбар салават айтышты унутуп калбайлык аланан кийин садака жума күнү садака бериш дагы жакшы алымдар айтат жума күндөгү берилген садака күнде күндө берилген көрі көрө дейді жақшырақ жакшыраак дейт жана сооптуураак мына ушул жума күндөгү садака болуп эсептелинет садака бул билесиздер балени кайтарат ә, садақа бұл адамдардың рухани жақтарын тазалайды садақа болған менен мұсылмандардың ынтымактуулугу дагы бирге болады себеп дегенде ошол күнү жума күндөгү эмне үчүн алымдар бул садақаны дагы мустахаб деп айтып кеткендиги ошол жума күнү кедей менен кедей менен бай бир жерде отурат кедей кем бағалар менен байлар бир сапта отурушат ошол сапта отурганда кедейдин жүрөгүнө жылуулук киргизиш үчүн пайгамбар алам айтпады беле эң жакшы аллахка жаккан амал бул мусулмандын жүрөгүнө сүйүнүч киргизиш деди сиз берген садака менен мусулман адамдын сүйүнүчүнө ээ болосуз жүрөгүнүн жумшаштыгына жана мусулмандардын бирге бир мындай сүйүү жакшы көрүүнүн пайда болуштугу дагы бул садака дагы бир себептер болуп эсептелинет урматтуу мусулман бир туугандар жума күнү садака бериштикти адат кылайлык бул дайыма ар бир жумада кылып турган бул жакшы нерсе болуп эсептелинет пайгамбар асалам айткандай эң жакшы амал аз гана жана дайыма уланып турган амал бул алла таала алла таалага эң жагымдуу амал экен ошон үчүн туугандар жума ар жумада аз болсо дагы жыйырма сом болобу он сом болобу элүү сом болобу жүз сом болобу айтор кандай болбосун ошону дайыма садака кылып туруштукту адат кылып алсак бул дагы жакшы болуп эсептелинет экен ошондой эле жумалардан дагы бир жакшы амалдар бул жумага эрте барыштык жумага эртене эрте барыштык пайгамбарыбыз өткөн айттык пайгамбар есалам айтты ким жума күнү жуунуп жакшы жуунуп тазаланып э андан кийин биринчи убакытта биринчилерден болуп жумага бара турган болсо аллах субхан таала ага бир төөнү садака кылды деген соопту берет деди андан кийин бара аткан адамга бир уйду садақа кыл деген болот аннан кейін қойды анан кейінгі барғанға тоқты ең ақырғы барғанға не ә, жұмыртқаны садақа қылды дейді дейт мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам нәрселерді айтып бұл қызықтырып келеді ерте барыштық жана хутпаны угуштук дагы хутпага чейин барып намаз окуп алла таалага кылып салават айтып туруштук дагы бул биздин шариятыбызда сүннөт болуп жакшы амалдардан болуп эсептелинет экен туугандар э анан дагы бир хадисте келгендей пайгамбарыбыз салам айтты Kim ertemenin kelgen derdi perişteler kitabına yazıp durat dedi. Atları menen yazıp durat dedi. Palanchi'nin balası Palanchi, Ahmet'in balası e, Muhammed. Muhammed'in balası e, e, Nurbek. Nurbek'in balası Palancı deyip Allah'su Allah s.a. her birini atları menen yazıp durat olanlar. Her birinin kelgenlerin Atarını yazıp turat Kaçan kaçayın Cuma imam hutbağa imam hutbağa çıkkan kaçayın dedi. Егер имам хутпага шығып кеткен болсо периштелер китебин жабат дагы имамдын кутпасын укканга укканга кетип калат деди эгер сіз ошол периштенин китебине жазылам десеңіз, анда сіз эртерээк барыңыз төнүн собун төөнү садақа қылды деген сооп аласыз андан кейін ошол периштелер жазып отқан китепке дағы жума күндігі қатышқан деген китепке дагы жазып жазылп каласыз аллах субхан таала баарыбызды ошол күнгө насип қылған болсын жана таала ошол күндөгү периштелердин ошол жазгандыгына жазганына биз дагы жетишке аллах таала насип кылган болсун ошондой эле жума хутбасы болуп аткан учурда мусулман адам кун койгон абалда жумадагы хутбаны угуштук пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вассалам айтты эгерде сен жума күнү имам хутба кылып аткан учурда жаныңдагы отурган досуңа сен хутбаны уккунуң жөн отургун түз отургунуң деп айтып коюштугу менен кт сен сооптон куру калдың деди мындайча айтканда сиз мусулман бир тууганыңызга жамандыктан кайтарам деген учуруңуз дагы жакшы эмес жума кутба болгон кан мындайча айтканда кун коюп жуманы угуш керек ошон үчүн ким жумада пайгамбарм айтпадыбы ким жумада имамга жакын болсо ал кыяматта дагы жакын болот деди мындайча айтканда сиз мусулман бир тууган ошол жума күнү сиз жума күнү кутпаны угуп аткан учуруңузда ушунчалык кунт коюп угуңуз сизди сиз ушул кутпа кылып атканда сиз даже кыймылдабастан имамдын кутпасын укканга шашылыңыз себеп жөн эле бекер эле сөздөрдү сүйлөй бериштик жөн эле бирөөнү гыйбат кылып отуруш же болбосо бирөөдү шылдыңдап отуруш бул жакшы эмес мусулмандарга атайын жума окудум деп келсеңиз анда сөзсүз жуманын кутпасын угуңуз аллах Таала сиздин ошол соопту толук беришине себепчи болот экенсиз андан кийин ошол сөздүн акырыбызда дагы бир бизде бекемделген сүннөт бар бул мисфак колдонуш мусулмандарга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам айттыпайгамбар айтты менин үммөтүмө оор келбегенде эле оор түйшүк алып келбесе эле мен ушул мисвакты ар бир намазда кээ бир айа ар бир дааратта колдонушту мындайчаында важип кылат элем дейт да эми пайгамбар бизге боору ооругандыгы ушундай мусулмандардын жалкоо болуп калышын билгендиги болуш керек балким бизге ушуну важип кылбай коелу бирок биз колдон келишинче жума күнү дагы мисфакты колдонойлук себеби бул сөзүбүздү айтаарда билебиз кээ бир адамдар жамаатта көрүп калабыз башка учурда пиязды жеп же чеснок жеп же болбосо эртең менен туруп тишини жуубастан келип алышат жаман жыттанышат кээ бир адамдарга зыян берип коюшат да ошон үчүн мусулманга бере зыян бере турган жаман нерсе бул периштелерге дагы зыян берет экен мусулмандарга эч кандай зыян бербейлик туугандар пайгамбарм айтты қайматқа жана аллах таалага жана кыяматка ийман келтирсеал коңшусуна зыян бербейт деди эле Біз дағы жаныбызда убактынча коңшу болсо дагы эч кандай зыян бербештиккен эч кандай зыян бербештикке аракет кылайлык туугандар ошондой биздин жаман жытыбыздан башка бир мусулмандар зыян чегип калбаш керек дайыма тиштерибизди таза жууп мисвак колдонуп атырлар сеэп дайыма аракет кылайлык дағы бир сүннөттөрүнөн дагы мечиттерге барганда жайларга тыгыз отуруштук жана бир адам батпай калса жай берип ошол адамга жайыңызга жай берип бир аз кысылып болсо дагы ошонун коңушу кылып жаныңызга шерик кылып отуруп алыштыңыздар жакшы нерсе мусулман адам болсо мисалы азыр көрүп атабыз альхамдулиллах бизде бул жакшы нерсе жумага барып калсак эки киши жайнамаз алып аткан болсо бир киши батпай калса экөөсү ортосуна ошол кишини алып жумаа көп эле көрүп калып атабыз аллах таала сиздерден ыраазы болгон болсун окуган жумаңыздард алла аала қабыл қылған болсын жұманы оқу деген толук соопту аллах субхантал баарыбызга насип кылган болсун аллах субхан таала бүгінгі жұма күнүбүздү мубарак қылған болсын қылған дубаларыбызды қабыл қылған болсын біліп та білбей қылған күнөөлөрдү аллах субхан таала кешірген болсын аллах сун таала динибизге бекем болсын мұсылмандардың мусулмандардын жана ооруп мұсылмандарға мусулмандарга аллах таала толық шыпа берсін шетте жүрген мұсылман бір туугандардын аллах субхан таала жамандықтардан сақтаған болсын ошондой эле элибизди жерибизди коргоп жаткан жоокерлерибизди аллах субхана таала жамандыктарынан сактаган болсун элибиз жерибиз мамлекетибиз тынч болгон болсун аллах субхана таала баардык душмандардан сактаган болсун элибизге аллах таала береке берген болсун субхана аа баарыңыздарды дубаңыздарды кабыллган болсун ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху